Машаллах, достор, караңыздар, Олокон турак жай комплексиндебиз. Көптөн бери келе элек болчук. 2 айдын ичинде өтө чоң курулушта жумуштар жасалыптыр. Бул жерде жаңыдан терезелер коюлуп башталган болчу. Азыр дээрлик баардык блоктордо терезелер орнотулуп бүтүп калыптыр. Кирпич коюш жумуштары дагы бүтүп калыптыр. Анын артынан фасад жумуштары дагы жүрүп жатыптыр. Көрсөңүздөр болот бул жактан. Бул жерден учурунда жеңил шартта алган кардарларыбыз өтө чоң утукта. Бул локация, өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстандагы Бишкек шаарындагы эң эле өнүгүп келе жаткан райондордун бири. Эл аралык стадион, парктар, госрегистр, бүт баары ушул жерде түшүп жатат. Анын үстүнө бул комплексибиз өзүнүн жеке бала бакчасы, мектеби, бүт шарты каралып салынып жатат. Эгерде ушул жерден батир алып жетишпей калган болсоңуз, учурда бүгүнкү күндө бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү батирлер болгону бир чарчы метри 1100 доллардан сатылып жатат. Акыркы батирлер, жетишип калыңыздар. Төмөндө номерлерди калтырабыз, ошол жака чалып, жазып байланышыңыздар. Кенен маалымат берели, сиз дагы дал ушул локациядан үйлүү болуп калыңыз.